Урматтуу кыргызстандыктар, кымбаттуу дыйкандар, баарыбызга маалым болгондой, Иран мамлекетиндеги кырдаалга байланыштуу дүйнөдө кымбатчылык байкалууда. Ал кымбатчылыктын негизги себеби бул күйүүчү майдын кымбатташы. Күйүүчү май кымбаттаганда калган тармактарга да зыян келет. Ошондой эле бүгүнкү күндө жер семирткич боюнча да дүйнөдө дефицит байкалууда. Бизде дагы, Кыргызстанда да кээ бирки райондордо жер семирткич жетишпей атат. Бүгүнкү күндө жер семирткич Кыргызстанга келип атат, бирок бизге керектүү өлчөмдө келбей атат. Буну Министрлер кабинети 2 айдан бери бул багытта жумуш алып баратат. Импорттоочу компанияларды чакырып, алардын бир топ маселелерин чечип, ошондой эле Өзбекстан мамлекетинин жооптуу министрлиги менен иштерди жүргүзүп, кийинки жумалардан керектүү көлөмдөр келе баштайт. Ошондой эле, урматтуу дыйкандар, биздин урматтуу президентибиздин тапшырмасына ылайык, жер семирткичтер боюнча импорттон көз карандыздыктын жоюу боюнча бир топ долбоорлордун үстүндө иштеп атабыз. Ал боюнча жакынкы арада сиздерге дагы маалымат берем.